аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Февраль айылынын башында Лелек районунун Тажикстандын Авчи-Калачи айылы менен чектеш аймагынын Тажикстандын жараны жашап жаткан үйдүн чатырына кыргыз чек арачылары өлкө туусун илиши тажик жарандарынын нааразычылыгын жаратты. Кыргыз тарап болсо Кулунду айыл аймагынан эле 37 гектар жерди Тажикстандын жарандары мыйзамсыз ээлеп алгандыгын айтып, өз аракетин мыйзамдуу деп айтышты. Бул тууралуу кененирээк Баткенден Жеңиш Айдаров баяндайт. 6 февраль күнү Кыргызстандын чек арачылары Лелек район Максат айылынын Тажикстандын Овчи-Калачи айылы менен чек арадагы эки үйдүн чатырына Кыргызстандын туусун илишкен. Чек арачылар бул үйлөрдү Кыргызстандын аймагында жайгашкандыгын, үй ээлерине өз өлкөсүнө чыгып кетүүсүн эскертишкен. Тажикстандын жарандары үйлөрдүн ээлери Абдугафор Жалалов менен Мухаммадали Абдуллаев жана анын кол кошуналары кыргыз чек арачыларынын мындай аракетин мыйзамсыз экенин, аймак эле такталбаган, талаштуу бойдон турганын айтып чыгышкан. Тажикстандын Согд облусунун аймактык чек ара кызматынын жетекчиси Мухаммад Жафаров болсо, Кыргызстандын чек ара кызматынын бул аракетин чагым катары баалаган. Эки тарап чыңалуусунан бир жумадан соң, эки тараптуу сүйлөшүүлөрдөн кийин кыргыз тарап эки үйдүн чатырына илинген тууну кайра алышкан. Кыргызстандын туусу илинген үйлөр Кыргызстандын карамагында катталып, тажик жарандары ижарага алган үйдө жашап жаткандарды чыгаруу зарыл. Антпесе чек ара улам бери жылып жатат. Маселе так чекит коюш үчүн чек араларды тактоону тездетүү зарыл, дейт Кулунду айыл аймак башчысы Кубатбек Сулайманов. Фактически биздин территория, биздин Кыргызстандын территориясы ошол жерде шол үйгө тажик жараны квартирага кирип жашай албай турган. Анын үч кыргыз жараныга документтери менен берилген биздин территориядагы жер, эми ошол тажик жараны ошол жерге кирип чектеш границада турган үйгө жашап эме болуп турган буларчы. Булар турган аймакканы ошол территория биздики деп туруп флагды балдар менен макулдаштырып флагды бастырып койду. Эми алар ошого күйүп жанып баягыдай болуп атат азырча. Бул өзү фактически жер биздики, эч кандай анын тажиктер эме кылдырып алды, түгүн кылды, эми убай макул берет да. Ошентен чоңдор чечишип эме кылдыра турган болсо чыгып кеткени макул да. Баягы 37 гектар жерде ушинтип эме кылдыртып тажиктер чыгып захват кылып биздин территорияга үй салып алышкан да булар. Ошондон кийин анан бул үй салып эме баштагандан кийин ошол Аскар Акаевич баягы үйлөрдү куруп границаны тоскон да. Кыргыз тажик чек арасындагы Максат айылында учурда 100 ашык үй бүлө жашайт. Бул айыл 1994 жылдары Тажикстан менен чек араны бекемдөө үчүн мамлекет казынасынан суу чыгарылып уюшулган айыл. Мамлекет атайын үйлөрдү куруп берип, башка аймактан калкты көчүртүлгөн. Мындай кылууга Тажикстандын жарандары ээн аймактан жерлерди улам өздөштүрүп ээлеп алуусу себеп болгон. Айыл аймакта ушул күнгө чейин жалпысынан 37 гектардай жерди кошуна Тажикстандын жарандары мыйзамсыз ээлеп алганы, кээ бир участокторудо үйлөрдү куруп алышканы айтылып жүрөт. Кулунду айыл аймагы Тажикстан менен чектешип, жайыт, жол, суу, жер талашынын айынан чыр чыга калып эле турат. Чек арадагы чыңалууларды жеңилдетүү, талаш тартышты кыскартуу үчүн тирешүү эмес, чек аралаш аймактарда социалдык маселелерди чечүү жакшы натыйжа берет дешет серепчилер. Бириккен улуттар уюмунун өнүктүрүү программасы кыргыз тажик чек арасындагы чыңалууларды кыскартуу багытында 5 миллион АКШ долларына бааланган жаңы долбоорду баштаган. Ушундай аракеттер жакшы жыйынтык берет. Социалдык көйгөйлөрдү чечүү аркылуу эки элдин мамилесин оңдойбуз, дейт долбоор өкүлү Таалайбек Азимов. Долбоордун жалпы бюджети 5 миллион доллар. Долбоордун негизги максаты бул мына чек ара аймактарда тынчтык куруу. Тынчтык куруу деген биз ар кандай катмарлар менен иштейбиз. Бул катмарлар жаштар, аялдар, негизинен мына жергиликтүү өнүгүү, проон негизги мына айыл өкмөттөрдүн тынчтык куруу жаатында тажрыйбасын көтөрүү максатында бир топ мындай инфраструктуралык объекттерге ушул эки тараптын достугунун чындашына жардам берген инфраструктураларды оңдоого, кайра курууга көмөк көрсөтөт долбоордун алкагында. Баткен облусунун Тажикстан менен чектеш аймактарында эки элдин тирешүүсү, чек арадагы жаңжалдар 2014 жылга салыштырмалуу 2015 жылы дээрлик 4 эседей кыскарган. 2014 жылы кыргыз тажик чек арасында 32 жаңжал катталып, 10 миллион сомдон ашык материалдык чыгымдан тышкары киши өмүрүн алган ок атышууларда болгон эле. Ал эми өткөн 2015 жылы эки өлкөнүн чек арасындагы талаш тартыштар бир топко кыскарып, ар түрдүү келишпестиктен 9 чыр чыккан. Абалдын мындай жакшы жагына өзгөрүшү эки өлкө чек арачыларынын тыгыз кызматташуусу. 2016 жылы да мындай биргелешип аракеттөнүүнү жакшы колго алабыз, дейт Баткен аймактык чек ара башкармалык жетекчиси Уларбек Шаршеев. 2015 жылы 2014 жылга караганда
4 эсе чыр чатактар чекарада азайды. Мун жыйынтыкка жеткенибиз жергиликтүү бийликтер менен жергиликтүү эл менен тыгыз байланышта иштеп жана түшүндүрүү жумуштары жана ошондой эле чекара аскерликтерге тапшырмалары туура коюлган деп эсептелди. Өзгөчө коңшу мамлекеттин чекара заставаларынын башчылары жана Кыргыз Республикасынын чекара заставаларынын башчыларынын ортосунда өткөрүлгөн сабактар болду. Былтыр кызыл эле 32 жолу чекара жанжал катталса, быйыл 9 жолу болду. Жерде кишилердин жаракат алуусу жана өлүмү болсо, быйыл бир эле жолу курал колдонуу деп эсептесе болот. Чекарадагы маселелер качан гана жанжал чыкканда бийликтин көзөмөлүнө алынып, тынч учурда унутчу иш эмес дейт талдоочу Таштемир Эшалиев. Анын айтымында коомчулуктун да, мамлекеттик кызматтардын да баш оорусуна айланган чекара көйгөйү качан гана тактоо иштери бир жаңсыл болмоюн, абал ушундайынча кала берип, кийин кесепеттери оор болот. Анткени маселелер улам топтолуп отуруп, бир мезгилде чечүүгө чама жетпей калышы мүмкүн. Бийлик дагын, жергиликтүү эл дагын жабыртырмак эле мындай аракет кылып атат. Бирок мына партиятнын комиссиянын иши кечеңдеген сайын бул кайра-кайра эле кайталанып атат да. Тез аранын ичинде чечпесе бул маселе дагы эле ушул бойдон кала берет. Кээ бир жерлерде бир үй кыргыз, бир үй тажик болуп аралашып жашаган жерлер бар да. Ошол жердеги элдер көптөн бери бири-бири менен келишпей ушундай жаңжал кылуу аларга адат болуп калган. Бул жерде кичине эле чыр чатак ушул жаш балдардан же болбосо бир мастан же болбосо бир түшүнбөгөн бир адамдын аркасынан чыгып калат да. Анан кийин эле чек ара маселесин көтөрүш керек, чек ара сынын арташ керек деген сөздөр чыга берет. Баткен облусу Тажикстан менен 600 чакырымдай чектешип турса, анын дээрлик 50% али такталбаган шарттуу чек ара сызыгы боюнча турат. Чек арадагы жаңжалдардын басымдуусу ушул чек аралардын такталбай шарттуу турушунан улам деп айтылып эле келет. Баткенден Жеңиш Айдаров атайын IWPR радиосу үчүн. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.